Ошентип, 1773-жылы Бостондо чоң революциянын окуясы башталды. Ачууланган колониячылардын тобу индейцтерге окшоп кийинип, түн жамынып, Англиядан келген чай жүктөлгөн кемелерге жашыруун келишти. Алар жогорку салыктарга нааразылык билдирүү үчүн чай кутулган кутучаларды сууга ыргыта баштады. Бул окуя тарыхка «Бостон чай партиясы» деген ат менен кирген. Империя каарданып, көп өтпөй катуу репрессияга жооп кайтарды. 1775-жылы тынчтык бузулган, алгачкы салгылаштар башталган. Лексингтон жана Конкорд талааларында америкалыктар менен британ аскерлери кагылышкан. Британиялыктар бул дыйкандар менен кол өнөрчүлөр көпкө каршылык көрсөтө албайт деп ишенишкен. Бирок америкалыктар өздөрүнүн үйлөрү, үй бүлөсү.